2025-жылдын 24-март күнү орозо айында үй бүлөм менен, аялым жана 8 айлык балам менен ишим боюнча бара жаткам. Баткенден чыга бериште чоң трассада бара жаткам. Петролиум заправкадан Малибу үлгүсүндөгү унаа жолума чыкты. Ошентип кагылышуу болду. Кырсыктын себепкери мойнуна албай, тескерисинче мени айыптап, кемсинтүү менен мамиле кылды. Колуңдан эч нерсе келбейт деп. Жаракат алган аялымды жана баламды ооруканага алып барганда милиция кызматкерлери өз милдеттерин так аткарган жок. Ооруканада болсо баламды карап, аялымды карабай койду. Аялымды частныйга жаткырып дарылаттым. Адилеттүүлүк жок. Байларга жана акчалууларга мыйзам бар. Карапайым эл үчүн жоопсуз мамиле. Бул окуяны коомчулукка чыгаруу мен үчүн акыркы үмүт. Бүгүнкү күнгө чейин мага четко жооп бере элек. ГОВД.